Кечээки болгон окуялардан кийин штаб түзүлгөн. Штабта азыр бул жерде баардык мекемелердин, ведомстволордун, айрыкча күч структуралардын баардык представительдери бар. Алар менен азыр совещание өткүзөбүз. Буквально сааты 11де, дагы бир сааттан кийин биздин тажик тарап менен жолугушуубуз болот. Ошол жолугушууда көптөгөн маселелер чечилет. Бул окуялар баардыгы түнү менен урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевичтин көзөмөлүндө болду. Президент азыркы убакытка чейин түз байланышта биз менен, өзү учур маселелердин баардыгын контролдоп турат. Андан сырткары, кечээки болгон окуялар боюнча коомчулукка маалымат берип кетсек, тилекке жараша, бүгүнкү күндө биздин граждандык адамдардын арасында же аскер кызматкерлердин арасында эч кандай жоготуулар болгон жок. Жеңил жаракат алуулардын негизинде 11 аскер кызматкери жаракат алды. Алар азыр больницада жатышат, каралып атышат. Ал эми көчүп келген адамдардын баардыгы, үйлөрүнөн көчүрүлүп келген адамдардын баардыгы МЧС тарабынан, жергиликтүү бийлик органдары тарабынан баардык нерсе менен камсыз болунган. Ал маселелердин баардыгын бүгүн комиссия түзүлөт, комиссия ошолордун баардыгын карап чыгат. Азыркы мезгилде президентибиздин тапшырмасы негизинде комиссия түзүлгөн, ошол комиссиялар азыр баардыгын текшерип чыгат. Азыркы күндө абал мындай относительно турукташты деп айтсак болот. Төрт көчөдө совместное патрулирование милиции, органов внутренних дел находится. Кроме того, баардык күч структураларын, алардын жеке состав жана военный техника жана башкалардын баардыгын саат 11деги жолугушуудан кийин чечебиз: кайсыл тарап, кайсыл жака алып кетебиз, кандай чараларды көрөбүз. Мен ойлоймун, абал турукташты жана толук бойдон көзөмөлдө.